Ассалам алейкум, туугандар! Бул видеонун башында өзүм айта кетчү сөздөр бар болчу. Бул Азия Молл деги эле Азия Молл жөнүндө эмес, дагы көптөгөн видеолор чыгып атат, билесиздер. Ош жергесинде да канча деген кафелер жабылып атат. Бишкек шаарында, негизи Кыргызстан боюнча эле жакшы жана катуу иштеп аткан азыркы мезгилибиз. Анан айта кетчү нерсе, туугандар, жанагы мени угрожать этип, мен сени аягына чейин чыгам, сени тигиндей кылам, сени мындай кылам дегендерге кайрылуум бар болчу. Силер жөнүндө каякта жашайсыңар, эмне кыласыңар, мага жанагы жиберген нерселериңердин баары тең, сүйлөшкөн сөздөрүңөр бүт баарын тең чогултуп туруп, азыр тиешелүү органдарга жана менин жанымдагы жакын тааныштарыма берилген. Эгерде мени менен бир нерсе болсо, ошол видео полностью тарайт, чыгат жана укук коргоо органдарына берилет. Чоң рахмат. Доступ журналиста к информации, представляющей общественный интерес, затрагивающей права, свободы и законные интересы граждан. Статья 4. Закон Кыргызской Республики о защите профессиональной деятельности журналиста. Бул да частная собственность, билесизби? Тийбегиле. Тийбеңер, тартам мен, тартам мен. Незнание закона не освобождает от ответственности. Кармабоо дейм, эй, байке, кармабоо дейм, байке, эй. Сен кантип атып түшүрүп атат? Тийбегиле, ачкылачы, мен чыгып кетем силерге. Милиция келип. Достор, Азия Моллдун ичиндебиз. Торговый центрлардын ичине кирип алышып, анан өзүлөрүнүн мыйзамдарын, өзүлөрүнүн закондорун чыгарышат да. Андай нерсе болбош керек. Камерага, эй, жигиттер, койгулачы мен бербедиң камера. Эй, силер каякта жашайсыңар, эй, эй, байкелер, камера. Азия Молл – это проект, не имеющий аналогов в Кыргызстане. Торгово-развлекательный центр соответствует всем международным стандартам. Не, постойте. А почему нельзя снимать, скажите еще раз? Снимайте, что хотите, ради бога. Я вам не буду ничего говорить. Рассказывает. Айгерим. Вот, Айгерим, посмотрите мгм. сюда. Почему нельзя снимать? По правила? какому закону нет? Либо вы сейчас спокойно уходите, либо мы вас сейчас Не, будем мы и так- провожать. А как вы будете провожать? Просто А, вы на телефон. пришли на Извините, ресепшн, Айгерим. уберите свою камеру. Вы что, А, снимаете? не трогайте на мою Давайте камеру. я тоже буду вас Давайте. снимать. Нет, скажите вы, пожалуйста. Давайте. На телефон можно снимать внутри? Я тоже буду вас Нет. На телефон А можно? что, если у меня телефон лучше камеры снимает? Вам без разницы, да? Давайте я тоже буду. Ну, Айгерим. Вы кто такой? Меня Ильгиз зовут. Я Вот, вы должны видеооператор. были подойти ко мне, спросить, да, правильно? А этот, извините, еще один вопрос. Айгерим, Вы ко мне не подошли, ничего не послушайте, Айгерим. Что выше стоит, закон или правила? Достор, Азия Моллдун ичиндебиз. Мурунку жанагы мындан 4 жыл мурун Эрлан Кокулов байкебиз полностью рейд кылган. Ошондон бери биз деген рейд кылып көрө элек болчук. Анан эмне үчүн менин жиним келип кетти? Баягы эле нерсе да. Ушундай частный бизнесмендер ушундай торговый центрлардын ичине кирип алышып, анан өзүлөрүнүн мыйзамдарын, өзүлөрүнүн закондорун чыгарышат да. Андай нерсе болбош керек. Биздин максатыбыз Кыргыз Республикасынын ичинде мыйзам иштеш керек да. Ушундай коомдук жайда, достор, айта кетчү нерсе, любой адам, биз эле эмес, любой адам камерасы менен киреби, телефону менен киреби, сүрөткө түшүп, ушул жерде видеого тартканга укуктуу да. Биякта, достор, тиги мурункудай эле СБлар чогулуп калган. Так, тартып кой. Чогулушуп, үйүлүшүп, тиги рацияларын алып чыгышып кыйын болупчу. Ушундай жерлерге киргенде, мисалы, тарта берсең, эч нерсе кылбаш керек да. Негизи биздин мыйзам боюнчачы ошондой болот. Кандай тарткыла? Заявление жазгыла. Эмнеге заявление Анан жазайын? тарткыла. Эмнеге заявление жазайын? Ажим эмне, милиция чакырыш керек обязательно силерге. Мен старший неме, смена. Бейджиңиз кана? Бабам чалып атат уже. Бейджиңиз кана? А? Удостоверениеңиз барбы? Мен начальник смены болом. Удостоверениеңиз барбы? Жок, удостоверение берилбейт. Начальник А мен смена кантип болом. билем сизди? Мен айтып атпаймынбы сага. Охрана экениңизди. Мына Сиз сахар берүүчү Умар Даданов. Ну, түшүнүп атам эми, жан эле Азия келбейм. Молдун каалаган жеринен тартам. Бул частная собственность. Частная собственность под общественное место. Бул жерде общественный место, элдин баары басып жүрөт, байке, түшүнүп атасызбы? Анда заявление жазып коюп туруп, анан кийин Атыңыз? жаза бербейсизби? Атыңыз ким? Заявление Чынарбек. Чынарбек байке, негизи Кыргыз Республикасынын бир эле мыйзамы болот, а бул сиздин ички мыйзамыңар, ал эч нерсеге дал келбейт, түшүнүп атасызбы? Эми ошо заявление жазып коюп тартып атпайбы, ал үчүн заявление Жок, жазып. жазбайм, мен жазбайм. Бул жерде көрүүчүлөрүбүз да көрүп атат, булар деген любой келип туруп профессиональный камерага бул жерден заявление жазышпайт. Заявление тартып туруп жазат. Жок, ошондо андай келип эле жок. Жүрүп келип эле. Андай жок дейм, байке, андай жок. Неме кылчы, милиция чакырчы. Чакыргыла, алып кетсин дейт, достор. Заявление Жок, жазып көрөт. неме мен. Жок, заявление жазганга болбойт дейм. Эмне Болбойт. тургула, пока мен неметип атам, анан кийин Бул жерге милиция келсин. тургула дегенде кимсиз? Жок, болбойт, мен начальник смены. Жок, Мага сиз уже бул жерге указание тургула. берди, силер чыгарып таштагыла. Ким экен ал? Ким указание Мына берди? Администрация мына. Ким указание берди? Администрация Здрасте. турат. Как у вас дела? Хорошо? Отлично. Меня зовут Умар Даданов, проект «Не сахар». Я уже нервный. Проблема? Ой, я тоже с утра нервная. Ну, не с утра. Баары нервный кылып атат. Мы все нервные. Это частная собственность под общественное место. Любой гражданин может зайти и снимать на видеофиксацию, понимаете? На видео, на телефон, да. В смысле, а в чем разница? Может, у меня качество у телефона как этот выше, чем камера, понимаете? Смотрите, мы здесь, да, мы... Он здесь не генеральный директор, я не генеральный директор. Мы такие же люди, как и вы. У нас есть свое начальство, правильно? Они нам говорят вот такие законы. Мы этим Такого нету. А вы знаете, то, что есть Кыргызстан, Республика Кыргызстан. И это Азия Молл находится в территории Кыргызской Республики, вы понимаете? И наш закон единый, и все. Это частная И всё. собственность. Нет, такого нет. Но это вам уже нужно не к нам подходить, а к нашему А все генеральному тогда вы директору. тоже к нам не подходите. Не, как это не Ну как это к вам Мы не В смысле, подходить? вы же говорите то, С что нас, к нам не получается, идет. с нас требует наше начальство. Вы знаете то, что правильно? незнание закона не освобождает от ответственности. В смысле Вы знаете? Незнание закона? Вы знаете? Вы знаете это? Это частная собственность, Да. понимаете? Я вам Смотрите, предупредил. Я вам парень сказал. подошел, он, то есть не подошел. У нас такие правила. Там, чтобы он бы У вас снял вот бы, мы все, внутренние смотрите, правила, да. этого вообще нету. Не должно Как быть. не должно Вы быть? понимаете? А как работать Есть закон тогда? Кыргызской Республики. Нет, мы закон. Всё А это при чем тут предусмотрено, закон? вы понимаете? Мы и закон не нарушаем. Мы как Как вы нарушаем закон? не нарушаете? Как? Ну как мы нарушаем? Я же вам сказал, незнание Смотрите, закона не освобождает от ответственности. Мы Вы приходим на понимаете? работу и работаем так, как наше руководство дает нам правила. Да, это даже не закон, это правила, понимаете? Это ваше Вот правило. он если подошел бы, сказал бы: «Да, мы хотим снять видео». Вас как зовут? Айгерим. Айгерим, да? Да, я Это ваше правило, Айгерим. Не, как это? Есть закон Это Кыргызской Азия Моллдун разрешение. Это Азия Моллдун правила. Если Азия Моллдун правиласы болсо, Азия Молл Кыргызстандын ичинде турабы? Ичинде турат. Кыргыз Республикасынын Это уже не к мыйзамына нам. Ошолор. Анда сиз дагы не к Это нам. уже не к нам. Как не? Не к вам. Токто, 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 Тебе токто, токто. Чык, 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 чык. Тебе дейм, эй, байке. Апай, эмне болуп? Эй, тебе дейм, байке. Сен тартпа деп атабы, тартпа. Ийбегиле дейм. Тартпа. Ийбегиле, тартам мен. Тартпа деген тартпа Тартам да. Разрешение бар тур, Азия Молл. Мен Кыргызстанда жашаймынбы? Мен Кыргызстанда жашайм, тартам мен. Жок, тартып бер. Байке, дагы жолу айтып Разрешение атам. алып туруп. Незнание закона не освобождает от ответственности. Эй, кармабагыла дейм, эй, байке. Эй, кармаба дейм, байке. Эми жүр, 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 милиция келатыр. Жүр, жүр. Бас, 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 бас. Кармаба. Эми сага түшүндүрүп айтып Милиция атпайбы? бул жерге келсин азыр. Жүр, жүр, ошол жерге Эй, барабыз. тебе дейм, азыр айрыйсың. Айрыбайм, бас, жүр. Нормальный болсоң, нормальный болсоң. Бияка келсин милиция. Эй, Сага тебе айтып атат го, камера, түшүрүп атат го. эй, тебе байке камера. Бул да частная собственность, билесизби? Тийбегиле камера. Камера тийбегиле. Тийбегиле камера. Эй, байке. Эй, кой бер. Кой бер дейм. Кой бер. Эй, кой бер дейм. Давайте там на улице. Эй, тебе дейм эмес. Эй, тарт дейм колуңду. Эй, тарт дейм. Тарт дейм, айрыйсың азыр. Айры. Эй, эй, Илгиз. Эй, Илгиз, кет. Тийбегиле, кет, бас. Жүр. Ачкылачы, ачкылачы, мен чыгып кетейин. Мына, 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 Бас, бас, көрбөчү. Бас. Эй, мындайраак жок. Милиция келди абы? Иә. Келди абы милиция? Тийбегиле мен камераны. Өтүп кетейин. Тийбегиле дейм камера. Өтүп Э, азыр кулайм мен бул жерде. Тийбегиле. Тийбегиле камера. Достор, мына Кыргыз Республикасында мыйзам. Достор, көрсө, мыйзам башкача болуп калыптыр. Милиция келсин, мен ушул жерде туруп турам мен. Милиция келсин, жөн туруп турам. Милиция келсин. Тийбегилечи камерага. Жигиттер, койгулачы. Кой бер мени. Тийбе дейм камера. Тийбегилечи камера. Тийбегиле. Тийбегиле дейм могу. Могу да частная собственность, билесиңерби? Жөнгүлө дейм. Жөнгүлө дейм. Мен силерге. Булар эмне кууп атат? Жөн эле туруп тургулачы. Тийбегилечи камерага. Камерага тийбегиле. Тийбегиле. Эмнеге тийбейбиз? Тийбегиле. Эмнеге тийбейбиз? Тийбегиле дейм. Эмнеге тийбейбиз? Мыйзам жок андай мыйзам. Эмне болуп атат дейм? Тийген жок. А бул жерде сынып калат камераңар. Жантан бери кылбадыңар. Жантан бери кылбадыңар. Ана азыр анан деген. Балага эмне кылдык, айтсаңыз? Жантан бери кылбадыңар. Эмне кылдык? Мы его Я с вами не побили, разговариваю. Мы его поругали. Я с вами не Что? разговариваю. Да ради бога, я что, Да. хочу, чтобы со мной Да, разговаривали? я с вами не разговариваю. Говорю, А я сказал то, что с вами не хочу разговаривать. Ну не отвечайте. Ну не отвечайте. Эмне болду? Эмне эле болуп атасыңар? Тийбегилечи камерага. Келсин милиция, тартат. Болду, болду. Мына тетиякта эле. Тартпа деп атат. Болду, болду. Тийбегиле дейм, эй. Сиздер такан болду. Тартпагыла деп. Тийбегиле. Тартпагыла. Тийбегиле, болду. Тийбегиле дейм. Алла тартасың. Эй, тийбегиле. Тийбе, байке. Алла. Байке, тийбе дейм. Топпо дейм мен. Мен Болду. топпо. Тийбегиле. Мени эмне тососуң? Тур, турчу момундай. Мени эмне? Эмне түртүп атасыз? Мени эмне тосуп? Эмне түртүп атасыз? Эмне менен тосуп атасың? Тийбегиле дейм. Эмнеге тийбей? Болду, болду, жигиттер. Болду дейм, тетиги. Мондай турчу. Мени эмне тосуп атасың? Мен эмне тосуп атасың? Өчүрүп турсун. Болду дейм. Өчүрүп. Болду, болду. Өчүрүп турсун. Эмнеге? Мени эмне тосуп атасың? Эмнеге? Эмнеге? Эмнеге тийбей? Мен оператордун жанында отурам. Эмнеге тийбей? Оператордун жанында отурам. Өзүм билем мен дагы. Мына, болду. Бас, жүрүп тур, жүр. Бас, жүр, тигиндейирээк тура алчы. Кыргызстан ичинде жашап атып, мына өзүлөрүнүн мыйзамдары бар да булардынчы. Аке, достор, ушул. Мына бул жерде. Анда Азия Молдун камераларын өчүргүлө, байке. Сыртка, сыртка чык. Болду дейм, байке, биякта эле отурам. Тийбе дейм, байке. Байке, тийбе. Бол, колуңузду алыңыз. Мен колуңузду алыңыз. Колуңузду алыңыз, байке. Эркексиңби? Колуңузду алыңыз. Эркексиңби? Эркексиңби деген жок биякта. Эркексиңби азыр? Сиз эркексизби? Мен эркекмин. Анда Кыргыз Республикасына күйүмдүү болуңуз. Мен күйүмдүү. Күйүмдүү болсоңуз, анда мыйзамын сыйлайсыз. Кыргыз Республикасынын мыйзамын сыйлайбыз анда. Түшүндүрүп айтайынчы сизге. Те, камераны карагылачы, эмне кылып атат эми. Жөндөгүлөчү бул балага. Тийбегилечи, болду. Тийген жокмун, Тийбегилечи, болду, болду, болду. Ушул жерде күтөбүз, чакырдым мен. Сен жакма сүйлөш. Мен милицияны чакырдым, күтөбүз азыр. Тийген жок. Бас бияка жүрчү. Азыр милиция кызматкерлерин чакырып койдук, достор, азыр келет да. Бир нерсе эле шаг вправо, шаг влево келип туруп сүйрөп чыгарып салам деп коркутушат экен да буларчы. Эмне үчүн? Эмне үчүн Кыргыз Республикасында жашап туруп, анан өзүлөрүнүн ичиндеги бир кандайдыр бир мыйзамдарын аткарышыбыз керек да. Мыйзамдан эч качан бийик болбойт буларчы. Аке, тийбеңиз, мен тартот. Мен тартот, мен тартот. Туугандар, милиция кызматкерлери, как всегда, 2 сааттан кийин келет, либо жарым сааттан кийин келет. Ошондой да. Аз келебиз, үстүнө барып келели. Милиция келатат. Келатат милиция. Туугандар, мен деген азыр бул өзүмдүн жеке телефонум менен дагы Инстаграмга прямой эфирге кирип атам. Анткени биздин камерабызды азыр булар деген сындырып салышы мүмкүн да. Канчадан бери ушундай опыт болуп калды. Анан ошондуктан азыр Инстаграмга прямой эфирде отурам азырчы. Дагы бир жолу эскертип кетейин, эч кандай разрешение жок. Эч кандай эч кимден уруксат кагаз албай эле могу жерге кирип туруп, любой жаран профессиональный камера болобу, мындай камера болобу, тартканга укуктуу да. Сахар берүүчү Умар Даданов. Кандайсыз? Жакшысызбы? Калат бакила чечип берип коесузбу? Азыр ичин жыйнаганга аракет кылышат. Бул жер Black Star деген ушундай. Бургер, фастфудпу? Фастфуд. Мусорду алып ал. Мен алып. Мусорду. Мончалык накапливаться этпеш керек да, такырчы мусор деген. Аябай көп экен алла. А эмне бакила жок? Саламатсың. Кандайсыңар? Биз Чуркап атсаңар, келип калдыкпы? Жок, мындай жүрсөбүз, баягы суу чыкпай калды. Аз, аз, аз. Бул жагы эмне? Бахила, халат эмнеге жок? Алып койгучу. Эмне болду? Сууңуз чыкпай калып атпайбы, мондайчы полностью астынан кал. Бүгүн ошого. Экинчи этажда суу чыкпай, кечкече ошондой болот. Азыр ошондо силерде суу жокпу? Бизде суу жок. Кантип иштеп атасыздар? Жок, бүгүн ошондой болот, а жанагыдай эместен Жыттанып чыкпады. кетиптир, э? Жок, жыттанган жок. Жок, жыттанып атат азыр. Жок, жаңы эле, бүгүн эле ошондой болду. Анан жана эмебизди. Эмне, суу иштебей калды дедиңиз, э? Жок, ооба, жок, иштейт суу иштейт суу. Просто же кран асмандан. Одан эшигин жаап салгыла. Экинчи этаждан тиги тилерге кийим саткан жактан эмелерге мешать. Жок, в принципе, достор, эми более менее, бирок Black Star Burgerге өзүлөрүнүн атына жараша деп коет, ошо уровенине жараша ага не соответствует да силердикичи. Жанагы эшикти жапкыла, такыр ачпагыла. Тиги, достор, могу СБ кызматкерлерине таң калганыбыз, илгеркидей эле, мурункудай эле тиги тиякта турат, тиякта турушат, дагы эле аңдып жүрүшөт да. Тетине бизди издеп таппай калышты окшойт тигилер. Көрсөң, интересно болот, эмне деп атышат. Бизге келип, администратор өзү келип айтып эметсе, мурда деле Эрлан Кокулов келгенде тарткан, кирип биринчи этажды полный тартып чыккан. Уруксат алыппы? Бизге келип уруксат албай эле тарткан. Жөн эле тартты, э? Келип тартат. Башта тележка видеосу лав сторис менен башталып атпайбы. Ошо все началось с лав. Лав сторис менен. Когда мы просто попросили по-человечески: напишите заявление, чтобы охрана знала и мой шеф. Все. Вот ему стало Заявление жазганда нету такого, мыйзамда жок андай, мыйзамда жок вообще. Байке, сиз могу фудкортту эмени тартсаңыз, келсеңиз, фудкорт тарткан келсеңизчи, тарта бересиз да, туурабы? А бизге фудкорт тартпа деп эч ким айткан жок силерге. Жок, эмнеге бизди ары бери сүйрөп атасыз? Жок, мен ага чейин бул балага түшүндүрсөм, вообще түшүнбөй койбоду. Анан? Сен Изначально пришел, салдыңбы, купил лав мальчик. тарттыңбы, ошону? Сен тартканга укуктуусуң ага дагы. Анан? Ошого айттым, буга тележка тарткан болбойт. Сиз кайсы тележка? Фрунзенин. Фрунзенин СБсизби сиз? Иә. Фрунзенин СБ. Биз сырттан полный карайбыз да. Жок, жаңы эле деген бүт баарын карайм деп атпадыңарбы? Сиз өзүңөрдүн правилаларыңар жаман күчтүү экен негизичи. Азия Моллдун правила. Вы как лицо, вот, например, вы как лицо Азия Молла, вы понимаете? Сейчас на данный момент бул жердеги көрүүчүлөрдүн алдында, нашим зрителям, вы лицо Азия Молла, понимаете? Вы сами начали. Вы слышите меня? А изначально, Вы слышите? когда я вас слышу, вы Да. меня услышите, Я вам говорю. пожалуйста. Вы Я вам меня говорю. услышите. Это я вам говорю. Мына силер азыр ар бирөөңөрдөн, азыр бул жерде көрүүчүлөрүбүзгө лицо Азия Молл, силер жүзүсүңөр Азия Моллдучу. Көрө берсин элдин баары. Анан эркексиңби, анан кызсыңбы деп обращение кыласыңарбы силер? Жок, эми мойнуна Ушул албай жерге атпайбы. келген жаран өзүн коопсуз сезип басып жүрүш керек ары беричи. Коопсуз сезип басып жүрөсүң элдин Кана баары. стрессоустойчивость деген. Эмнеге калчылдап атасыз? Ким калчылдап атат? Сиз. Такой же вопрос. Сен эмоция алдыра бербеши. Жок, сизди айтып атам, наоборот. Сен Ошо албай эмоция эле алдырып калчылдап карабайсыңарбы, колуңарды Мен титирип аткан. калчылдап эле турам мен сага ошо. Мынакей, достор, ушундай экен бул жерде Азия Молдун СБлары, ушундай балдарды алат экен да. Мына достор, туугандар, Кыргыз Республиканын жарандары мына көрүп атат. А эмне шылдыңдап күлүп атасыз? Вы мне не даете слова сказать, Сүйлөңүзчү, понимаете? сүйлөңүзчү, сүйлөңүзчү. Изначально началось вот с парня. Он пришел, мне вот СБ сказали, там снимают видео. Я говорю: ну хорошо, пусть снимают, но заявление жазып коюшсунчу. Я же так Эмнеге вам заявление сказала. жазып? Что? Что они снимают? Я откуда знаю, может, он террорист какой-то, снимает видео, чтобы куда-то, не знаю, может, бомбу Анда поставить. Я откуда ар бир знаю? жаран У меня террорист тут столько людей. Я как администратор должна полностью ходить и смотреть. Я сейчас на своей смене отвечаю за каждого. Откуда я знаю? Может, он сейчас куда-нибудь бомбу сунет, и это все взорвется, а потом вы представьте, что будет. Я его знать Как вы не можете знаю. обвинять так молодого Вот, человека, подождите. то, что он террорист или бомба? А я откуда знаю? Я откуда Анда знаю? элдин баары жап кыла. Нет, Чыгаргыла а бүт баарын анда. Если он ходит, снимает Чыгаргыла на да, өзүңөр эле камеру. иштей бергиле. Потом я подошла, говорю. Камера тарткан бар эле террорист. Дайте я скажу, хорошо? Жок, камера тарткан Это бар эле мое террорист. предположение, потому что я тут работаю, Ваше да? предположение пускайте останется у вас. Короче, все, давайте уже с вами разговаривать толку нету. Саламатсызбы, байкелер. Бул жака келдик, келсек, бизден тоскоол жаратып атышат булар. Ары бери сүйлөшүп, дагы үч төрт бала да. Бул жактачы. Изначально вот парень пришел в сторис. Бул сүйлөтпөйт го, достор. Анан мен я Мынакей, что достор, азыр Азия Молдун администраторунун сөзүн угуп атасыңар. Канчалык билими ушунчалык деңгээлдүү, канчалык жок. А негизи булар деген. Кардарларга иштеш керек болчу. Кардарлар ушул жерге киргенде өзүлөрүн коопсуз сезип, администратор чакырып, аны менен жакшы сүйлөшкөнгө укуктуу болчу да. Сейчас кухняга киребиз, көрөбүз десе, ради бога, пусть зайдут, посмотрят. Но началось все с love story. Вот. А эмне, андан кийинки жана сүйрөгөнүңүздү айтып атасыз, сүйрөгөнүңүз. Мен сүйрөдүмбү сизди? Эмнеге Потому что айтасыз? вы начали агрессивно. Вы очень агрессивно на нас. Ты кыз кабардыңыз. Она сидит сейчас, плачет. Это кто такой? Ай, байке, коюңузчу. Сен чык дедик, конечно, Коюңузчу, кармап байке. чыгарат. Эмнеге? Эмнеге? Эми Мен свободный перемещениямды силер деген. Айлене жазбай атсаң. Неме болот, байкелер, тиги биз бияка келдик, мына журналисттик биздин немебизге тоскоол жаратып, сиз Не сахар долбоорун көрүп эле жүрөсүздөр да, баягыдай эле Сахар, вы футболкам пришли позже. футболкамды сүйрөп, Ооба. Так не анан ошентип бүт жантан бери футболкаман чоюп, ит кылышып, буручка такап, биздин свободный перемещениябызды торкошту да буларчы, ошондойчу. Борбор тартайын деп Ооба. атасыңарбы? Маселе барбы тартканга? Булар неме дейт, тартпа дейт, сен деген уруксат кагаз алышың керек дейт. А мен буларга айтып атам, андай мыйзамда жок. Нет, байке. Азыр арыз жазышыңар керек дейт буларчы. Эй, сүйлөбөй тургулачы, айланайын. Биякта так тартып койсоң болот, жаңы элечи ачык достор. Атыңар ким, сиздин атыңыз ким? Умар Даданов. Мына Айгерим да айтып атат, маселе Не жок. сахар берүүчү Умар Даданов. Сөзсүз, Умар, маселе жок деп айтып атат. Жок, маселе бар деп атышат булар деген. Сиз мага түшүндүрүп койгулачы, каждый жаран бияка келгенде видеокамера менен мен бул жерде видеого тартканга укуктуу десем, булар айтат, телефонго тартканга укуктуу, видеого тартпаш керек дейт. Өздөрүнүн бир мыйзамдары бар экен да, ичинен чыгарып алган. Азыр мына милицияны чакырдыңар, арыз жаза турган киши барбы, маселе барбы? Мисалы үчүн, мен бияктан карап атам, эми чечиле турган эле бир маселе экен, эле түшүнбөстүк ортодон чыгып атат. Силер буларды кичине карап, көңүл бурбойңор деп айтып атыптыр, силер болсо бизге жаман мамиле кылып кой деп айтып атасыңар. Маселе чечиле турган эле нерсе экен да азырчы. Канча чечилет? Эми сөз менен эле болбосо Жок, буларга айткыла, жок, булар эгерде мойнуна алышсын, анда бул жерге каждый жаран мына көрүүчүлөрүбүздүн көзүнчө келип видеокамерага тартканга укуктуу толук түрдө. Анткени биз тең Кыргызстанда жашайбыз, Кыргыз Республикасында жашайбыз. Мунун эртең мен биринчи келдим, анан кийин. Жок, мени эмнеге сүйрөп атасыңар? Жок, эми тартпар дегенден тартпай. Мен тартабыз, тартабыз биз бүт баарын. Я тоже обычный человек, да, байке? Это моя работа. Вы сейчас Смотрите. администратор. И у нас ваша работа, такие да. правила. Какие правила ваши? Это наши Можно правила. вас тоже обратите внимание? Он ссылается на какой-то закон, определенный закон, верно? Если вы нарушаете, по его утверждению, этот закон, он имеет право подать в суд, правильно? Да. Вот. Да, конечно. Вот, он зафиксировал этот момент. Дальше, если вы не разрешили, вы как владелец этого заведения, правильно? Вы не разрешили. Тогда вы должны в правовом русле это решать. Просто, понимаете, видите? Вы должны через суд тогда решить, вы правильно сделали или нет. Еще вот смотрите, если вы запрещаете что-то делать, вы ссылаетесь на определенные правила. Эми карап туруңуз, азыр сиз бир законго ссылаться этип атасыз да. Эми ошол законду бузгандыгы боюнча бузса, сиз Нападение на журналиста. Кайрылууга укуктуусуз да, туурабы? А эгер кылмыш же укук бузуучулук болсо, бизге арыз жазышыңыз керек, туурабы? Все, факт зафиксировали. Эми кааласаңар, бул жерден адамдарды чогултпай, барып арыз жазайлы. Жок, бияктан жазам, мен кетпейм эч жака бул жерден. Это же место преступления, булар нападение кылып атат мага. Болбосо ошондой кылайлы, Да. болбосо ар кимиңер өзүңөрдүн действияңарды анда жазып бергиле бизге, макулбу? Мамытов Тилек Санжарович, бөлүгүңүздү көрүп койсок болобу, бересиз? Сиз ошондой же кандай кыласыз, кандай кыласыңар силер? Сейчас я юристу Азыр жазасыз. позвоню, можно? Ошо биринчи юристке чалышыңар керек да Она силерчи. едет, Илгери эле, едет, не илгери эле. переживайте. Мамытов Тилек Санжарович, 2024. Санжарбек. Майор милиции Санжарбекович. Мынакей, достор, ушинтип каждый, ар бирөөңөр тең милицияга таянып, мына бул жерде жаш балдар да турат, милицияга таянып чалсаңар болот да любой момент. Бул айта кетчү нерсе, ой, каждый жаран бул жерден видеокамерага тартканга укуктуу да, анткени бул частная собственность, под общественное место болуп эсептелинип атпайбы, байке. Анан тигилерден уруксат кагаз сурап, андай нерсе жок да, бул алардын үйү эмес, тем более они занимаются коммерческой деятельностью. Туугандар, Азия Молл деген торговый центр Белинка көчөсүндө жайгашкан, элдин баарына татык, знаменитый, то есть элдин баары билет. Ошондой жердин ичинин жаңы элеки администратордун жана СБнын кандай жүзүн көрсөттүк, кандай сүйлөшүшөт экен. Мына бияк тартып кой.